Заказ оңдойлук. Кээде биз заказ жазгандан кийин дагы бирдеке кошушубуз керек болуп калат же болбосо заказды аз суммага кетирип алган болуп калабыз, байкабай калабыз. Ошону биз кантип оңдойбуз, ушул видеодон көрсөтүп берейин сиздерге. Так, так, бул жактан биз сохранить кылабыз дагы, кишинин сүрөткөтүн басабыз. Мен азыр сайттан оңдогонду үйрөтүп атамын. «Мои заказы» дегенге киребиз. Бул жерде «Мои заказы» ны карайбыз. Мынакей, «Мои заказы» деп турат. Ушул «Мои заказы» нан жазылган заказды оңдойлук. Эгерде ушул жерде заказдын статусу «Готов к сборке» деп турса, оңдосок болот, а эгерде «Собирается» деп турса, биз уже оңдой албайбыз. Мына, «Готов к сборке» деп турат. Бул жерден биз көздү басабыз, карайбыз. Ошондой эле бул жерден биз эмне товарларды кетиргенибизди мынтип карап коебуз. Бул жерде көрдүңүздөрбү, каталог баасында 928 сом болгон дагы, 1100гө жетпей калгандыгы үчүн эч кандай скидка болбой калган. Ошондуктан биз муну оңдогону жатабыз. Мынакей, «Разутвердить» ти басабыз дагы, «Выполнить» дейбиз. Эми биз бул жака 1100дөн ашырыш үчүн дагы продукция кошуп коебуз. «Окей» ди басабыз. Так, бизден эжеке суранды идиш жууган каражаттан кошуп койгулачы деп. Ошондо биз идиш жууган каражат, мага жакканын салып коеюн, бул 367. Так, 367 же болбосо лайм дагы жагат негизи, ушул дагы жакшы. Мынакей, коштум. Эми биз сумманы карайлык. Добавить кылдык. Так, эгерде биз экини кошкубуз келсе, бул жерди бассак болот. Азыр биз суммасын карайлык, канча сом болуп калды бизге? Мына, 1050 сом болду. Бирөөнү кошсок, 1050 эле сом болуп калды. 1100дөн аша элек. Мен дагы бир продукция салып коеюн, керектүү продукциялардан. Жакында бизде жаз келатат. Жазында болсо капрон колготки кийебиз, көйнөктөрдү кийебиз. Ошол кезде биздин капрон колготкибизге көйнөк жармашып, ыңгайсыздыкты жаратат. Кээде прям көйнөктөрүбүз алабызга чейин кирип кетет. Ошондой болбош үчүн ушул Акваспрей антистатик бизге аял затына жардамга келет. Так, добавить, добавить. Биз азыр муну сайттан салып атабыз. Мынакей, бул болгону 124 сомго келди. Ошентип биздин суммабыз, мынакей, 1205 сом. Биз эки продукция коштук. Бул жака эки продукцияны кошсок деле, мынакей, 963 сом болуп атат. Жана эки продукция кошулбаган кезде деле ушул сумманы төлөйт болчу, 950 канча сомду төлөмөк. Ал эми 1100дөн ашкандан кийин 20% арзандатуу болду. Анын ордуна, мынакей, өзүнө керектүү идиш жууган средство ну жана ошондой жанагындай көйнөгү же юбкасы, шымы капрон колготкиге жармашпаш үчүн ушундай акваспрейди салып койдук. Эми «Продолжить» ти басабыз дагы, кайрадан биз мынтип «Продолжить оформление заказа» ны басып коебуз. Анан эң аягында сөзсүз түрдө «Утвердить заказ» кылабыз. Биз муну сайт аркылуу оңдоо жүргүздүк. Приложениядан дагы оңдоо жүргүзсөк болот. Мен азыркы учурда сайттан кантип оңдошту көрсөттүм.